Украинанын буудайы дүйнөнү азыктандырууга жардам берип келет. Бирок порттордун көбү жабылып калгандыктан буудай чет өлкөлөргө чыкпай калды. Юрийдин кампасында 3000 тоннадан ашык буудай жатат. Бирок аны өлкөдөн алып чыгуу маселесинен улам эч ким сатып алгысы келбейт. Хотелось бы звернуться. Дүйнөдө кимден жардам сурарымды билбейм. Бул эгинди кандай баада болбосун сатууга жардам беришсе дейт элем. Иши кылып адамдар ачка калбаса дейм. Менимче бардык батыш өлкөлөрү бизге жардам бериши керек. Чечкиндүү кадамдарга барып, Украин портторун ачып, орус баскынчылыгын токтотуп, бул данды алып чыгыш керек. Дүйнө жүзү боюнча бул азыкты эңсеп күткөн көптөгөн адамдар бар экени сизди кандай ойго салууда? Такыр аргасыз калдым. Эл агыдай эле болуп турам. Айтуу кыйын болуп турат. Бүт өлкөнүн дыйкандары юридикиндей көйгөйгө туш болгон. Бул түшүм бир айдан кийин жыйналып бүтүшү керек. Бирок бул жердеги дыйкандар аны кайда сактоону жана өлкөдөн сыртка кантип чыгаруунун жолун дале таппай келишет. Кайсыл бир бөлүгүн унаа менен, башка бөлүгүн темир жол менен алып чыкса болот. Бирок ал мурда деңиз аркылуу ташылган көлөмгө жетпейт. Согуштук чектөөлөрдөн жана деңиздеги миналардан улам кемелер кыймылдабай турат. Аларды тазалоо бир нече айга созулушу мүмкүн. Андрей Ставницер Украинадагы эң ири порттордун биринин эси. Учурда бизде Украинада 80ге жакын кеме ээн калды. Аларды экипажы таштап кеткен. Айрымдарында жүк толу, кемелери бош. Алар портордо же порттордун сыртында турат. Азыр жылбай турушат. Экипаждардын кайтып келиши үчүн алардын жүк ташуу компаниялары камсыздандыруу компанияларынан уруксат алыш керек. Бирок камсыздандыруу компаниялары уруксат берүүдөн чочулап турушат. Анткени деңиз миналарга толгон. Сиздин оюңузча портту кайра ачканга канча убакыт керек болот? Портту качан ача алабыз билбейбиз. Биз жакынкы бир нече жумада жаңы түшүм келип, эски түшүм болсо экспортолбой туруп калган катастрофага кептеле тургандай болуп жатабыз. Орусия менен Украина дүйнөдөгү буудайдын 30% өндүрөт. Ансыз дүйнөлүк азык-түлүк кризиси болушу мүмкүн экендигин Бириккен Улуттар Уюму эскертти. Бул каатчылык көптөгөн жылдарга созулуп кетиши мүмкүн. Жыйынтыгында ондогон миллион адамдарга азык-түлүк жетишпей, алар тоё тамактанбай, ачарчылык торушу ыктымал. Орусия эгер дүйнө кризисти чечүүнү кааласа, ага каршы киргизилген санкциялар кайра каралышы керек деп билдирди. Ал эми батышта көбү Орусия деңиз аркылуу коопсуз коридор бербей жатат деп ойлошот. Эгерде мунаса табылбаса, Украинанын эгиндери чирип, башкалар ачка калышы мүмкүн.